Ассалому алейкум, туугандар! Алдыңыздарда турган Матиз сатыкка коюлуп атат. 2008-жылкы, объему 1.8. Номерин көрүп алыңыздар. Мынакей, жанында хозяин турат. Хозяиндан интервью алганча силерге сүйлөп берейин. Так, электропакет баке? Электропакет. Машина боюнча айтып бериң. Гидравлика бар, а? 2008, баары жакшы. Чирик пириктери жок? Керек жок. Бир тартып коеюн. Чирик пириктери жок. Акчасы 240, түшүрүп. 240, түшүрүп бересиз, а? Номерлерин жазып койдук, чала бересиздер. Ош шаарында, Жапалак базарында турабыз. Экинчи машинаны тарталы. Экинчиси канчанчы жылкы? Автомат. Канчанчы жылкы? 8 бул да. 2008, автомат экен. Машинный коробка. Эмесин айтсаңыз, акчасы канча? 250 кеми бар. 250 кеми бар. Так, баары иштейт, а, мыналар, а? Баары иштейт, электропакет. Электропакет. Гидравлика, полный комплектация. Каяктыкы бул? Өзбекстан. Өзбекстан, а? Аркасын ачып көрсөтүп коелу. Таза. Номерин жакшылап көрсөтүп коеюн, туугандар. Жаккан номер. Чалыңыздар, башкаларга таратып коюңуздар, туугандар.